Баштаңыз. Мен, Садырова Назгүл, 2015-2016 окуу жылынан баштап Мукамбет Өгдүров атындагы жалпы орто билим берүү мектебинде башталгыч класс мугалими болуп иштеп келе жатам. Учурда экинчи класска сабак берем. Мен кесибим менен сыймыктанам, өз ишиме жоопкерчиликтүү карайм. Мугалим болуш үчүн өтө сезимдүү, тамырчы, акылман, чыгармачыл, кеңири ойлонгон адам болуш парз. Мугалим окуучуга үлгү, багыттоочу, жардамчы, ата эне, дос, үйрөтүүчү, колдоочу болуш керек. Балдардын ишенимине кирип, алар менен бир тилде сүйлөшүү пайдалуу натыйжаларды алып келет. Сөзүм куру болбош үчүн өзүмдү ар тараптуу өстүрүүнүн аракетиндемин. Улуу новатор мугалим Гапыр Мадаминовдун «Энелер мектеби» долбоору менен иштеп, келечекте мыкты инсандарды тарбиялоо максатында өткөн жылдын апрель айында мектебимде энелер мектебин ачууга себепкер болуп, учурда мектебимде энелер мектебинин координаторумун. Окуучулар арасында АЭМ кружок ачтым. «Мыкты АЭМчи» сынагын уюштуруп, Жогорку Кеңештен окуучуларды окутуп тарбиялоо иштерине салым кошкондугум үчүн ыраазычылык кат алдым. Гапыр Мадаминовдун азыркы Z муунду окутуп тарбиялоого арналган уникалдуу окутуу ыкмаларды үйрөткөн АЭМ курсун окуп, агайдын өз колунан сертификат алдым. Гапыр Мадаминов агайдын азыркы коомду тарбиялоого арналган методикасын Тоң районуна жайылтууда кошкон салымым үчүн агайдын колунан ыраазычылык кат алдым. Азыр мектебимде 30дай АЭМчини тарбиялоодомун. Андан ары да билимимди тереңдетип, келечек жаш муунга ар тараптуу көмөк көрсөтүп, окутуп тарбиялоого болгон күчүмдү жумшайм. Жактырдым сизди, мугалим эже. Көргөнү келем сизди мектепке. Жашым жетпей сизге сүйүү арноого. Ай, билбейм, эжеке, кантип айтам сүйүүмдү сизге, мугалим.